Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биз математика сабагын өтөбүз. Математика сабагынан сегиз санатоочу менен таанышабыз. Кана, балдар, биз буга чейин 7ге чейин санаганды билебиз. Кана, кайталайбыз: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. А бүгүн биз сегиз сан менен таанышабыз. Кана, балдар, сегиз саны эмнеге окшош экен? Кана, тапкылачы. Азаматсыңар, балдар, сегиз саны бублик токочуна окшош жана ошондой эле сегиз саны очкиге окшош. Биз кышында кар жааганда кар киши жасайбыз, ал дагы сегиз санатоочуна окшош. Азаматсыңар, балдар. Кана, эми бул сүрөттөгү канча мышык бар экен, санагылачы. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Туура. Ал эми сууда канча кит бар экен, санагылачы. Туура, сегиз кит бар экен. Ал эми кийинки сүрөттө төрт бурчтуктардын ичинде кайсыл төрт бурчтукта сегиз клубника бар экен? Чогуу санайбыз. Биринчи төрт бурчтукта бир, эки, үч, төрт. Экинчи төрт бурчтукта бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Ал эми үчүнчү төрт бурчтукта бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Кайсыл төрт бурчтукта сегиз клубника бар экен? Экинчи төрт бурчтукта сегиз клубника бар экен. Туура, азаматсыңар. Жаныбарлардын арасында дагы сегиз буттуу жаныбарлар бар экен. Ал осьминог жана ошондой эле таракан. Булардын сегиз буту бар экен. Кана, эми, балдар, биз санаганды үйрөндүк. Биз азыр кечээ, бүгүн, эртең деген сөздөрдү үйрөнөбүз. Силер буга чейин бул сөздөрдү уккансыңар, билесиңер, балдар. Мисалы, балдар, бул сүрөткө көңүл бурабыз. Бул сүрөттө мамалак эртең менен турду, бети колун жууду, тамактанды жана таза абага чыгып ойноду жана кайра үйүнө келип, китеп окуп, жуунуп, кайра уктады. Бул болгон окуя бүгүнкү окуя. Ал эми азыр биз кечээ деген сөзгө көңүл бурабыз. Бул кечээки болгон окуя. Кечээ биз эмне кылдык эле? Кечээ биз эртең менен турганбыз, бети колду жууганбыз, тамактанганбыз. Кечээ биз эшикке чыгып ойногонбуз, үйгө келип апабызга жардам бергенбиз, анан бети колубузду жууп уктаганбыз. Биз, балдар, кечээки күндү сүйлөштүк. Ал эми биз, балдар, эми эртеңки күндү сүйлөшөбүз. Эртеңки күн бүгүн уктап тургандан кийин эртең менен тургандан баштаган күн эртеңки күн деп аталат. Биз бүгүн, балдар, бүгүн, эртең, кечээ деген сөздөрдү үйрөндүк. Ал эми үйгө тапшырма, балдар: бирден баштап сегизге чейин санап, кайра сегиз, жети, алты, беш, төрт, үч, эки, бир деп санайсыңар. Саламатта калгыла, балдар.